Былтыр 2017 жылы 11 августа площадь Таянта без пресс-конференции Бергемис, ачык публично площадьта. Ошол убакта ушерде отурган журналисттер бизге ишенген эмес болчу. Ошол убакта Алмаз Атамбаев президент болчу. Ошол убакта Сооронбай Шарипович премьер-министр болчу. Экөө бир команда бир муштун болчу. Мына ошол убакта биз айтып чыкканбыз. Алмаз Ашенович, сиз партияны узурпациялап алдыңыз. Сиз партиянын принциптерин бузуп атасыз. Таптакыр башка жака кетип баратасыз деп биз айтканбыз. Ошондо айтканбыз. Сиз партияны экиге бөлүп таштадыңыз. Өзүңүздү нелегитимди шайлап, нелегитимди сиз өткөрүп, партияны экиге бөлүп таштадыңыз. Меншевиктер менен чогултуп, Ориондо сиз өткөрдүң депчи. Большевиктер менен бөлдүң деп. Мына биз карапайым СДПКнын мүчөлөрү, мына силерсиңер. Жер-жердеги карапайым СДПКлар, мына ошолор большевиктер болуп калды. Мен бүгүн өзүбүздүн түндүктөгү жана түштүктөгү СДПКнын ветерандарына, ардагерлерине башын ийип, таазим кылып, рахмат айткым келет. Себеби мына ошолор колдоп чыкты. Партийный элита эмес, жөнөкөй карапайым СДПКнын мүчөлөрү. Мен өзгөчө рахмат айткым келет Москва районунун баштапкы уюмуна рахмат айткым келет. Мен өзгөчө рахмат айткым келет Сокулук районуна. Мен өзгөчө рахмат айткым келет шаардын Свердловск районунун, Ленин районунун, Октябрьский районунун, Кочкор районунун баштапкы уюмдарына мен рахмат айткым келет. Таластан мына келип атышат. Таластын баштапкы уюмдарына рахмат айткым келет. Себеби мына ошолор колдоп туура кылып атасыңар. Партиябызды экиге бөлүп, бизди мына бүгүнкү күндө башыбызды ылдый каратып, жер караткан мына ошол партиянын элиталары болду. Ошонун башына келген нелегитимдүү шайланган, нелегитимдүү Атамбаев. Биз ошо Атамбаевди 20 жыл эчип жүрүптүрбүз, 20 жылдан ашып жүрүптүрбүз деп мына ошолор биз кылып аткан партиянын ичинде кылып аткан тазаланууга, жаңгылганууга, уурлардан арыланууга мына ошолор колдогон үчүн мына ошолорго рахмат. Журналисттер ишенген эмес, журналисттер бизге айткан болчу 2017 жылы 11 августта силердин колуңардан эмне келет деп. Атамбаев президент, олигарх. Сен кимсиң? Ринат өкөңөр площадка чыгып алып жарыялагандай колуңардан эчтеке келбейт деп бизди мына жерде отурган кээ бир журналисттерибиз бизди шылдыңдаган болчу. Бирок Кудай баарын көрүп турат экен, Алла таалам ак ийлет бирок сынбайт дейт. Мына силер колдоп кеттиңер. Баштапкы партиянын уюмдун ишкерлери колдоп кетти. Мына бүгүн ошон үчүн түндүктө Чүй областы полностью бүттү. Талас областы бүттү полностью. Ысык көл бүттү. Нарын областы бүттү. Эми мынакей бизди азыр түштүктөгүлөр качан келесиңер, качан келесиңер деп атат. Мына Таластан эртең менен чалып атат. Качан съезд өткөрөсүңөр деп. Качан съезд? Кезексиз съезд чакырбайсыңарбы? Кезексиз съезд качан өткөрөсүңөр деп. Мени урматтуу журналисттер, аябай өкүндүргөнү 22 апрелде Алмаз Атамбаев брифинг деп жарыялады. Бир жума мурун брифинг берем, пресс конференция берем деп жарыялаганда мен ойлодум, ошол экс президентке, ошол форумга эл батпай калат го депчи, аксакалдар келет го деп, ардагерлер келет го деп ойлогом. Карасам эч ким келбептир. Ардагерлердин баарын, аксакалдардын баарын акшакалдар деп айткан. Мына ошо аксакалдарыбыз келбей койду мынакей, батасын бербей коюшту мынакей. Мен карасам ошо биздин 20 жыл эчип жүргөн биздин президентибиз жетим козудой болуп калыптыр. Жетим козудой шөлбүрөп бүтүп калыптыр. Мен дейт партияны өткөрүп берем дейт. Уят! Ал партия өткөрүп бербейт, ал партияны биз съезде гана алабыз. Съезде. Анан карасам урматтуу менин партиялаштарым, урматтуу журналисттер, ким жанында жүрөт Алмаз Атамбаевдин жанында? Ким жанында жүрөт? Ким жанында жүрөт? 2008-2009 жылы Жаныш Бакиевдин тапшырмасы менен биздин партбилеттерди өрттөп, публично өрттөп,
публично пресс-конференция берген Нурлан Кулайманов жанында жүрөт. Анан эмне Алмаз Атамбаев мен партияны өткөрүп берем деп калыптыр. Эмне ошо Нурлан Кулайманов өткөрүп береби? Же кыргыздын улут деген паспорттон алдырган Ирина Карамушкинага же кыргызга кыргыздын калпагын итке кийген Ирина Карамушкинага өткөрүп береби партияны? Жок, урматтуу коллегалар, урматтуу менен партиялаштарым, андай болбойт. Биз тазаланышыбыз керек уурлардан, жемкорлордон жана жеке Алмаз Атамбаевтан эмес. Мына бүгүнкү күндө биздин кылып аткан бир жылда бир жылга жакындап калган ишибизди бүгүнкү күндө жогорку кеңеште биздин фракция колдоп атат. Фракциянын бардыгы эмес деп айткан болбойт. Фракция колдоп атат. Бирок кээ бирки элиталары, кээ бирки партияга жамын байгандар мына ошолор бизди колдобой. Ошолор биринчи бизди чакырып фракциянын жыйынында бизди талкуулаш керек болчу. Мына ошолор да биз арланышыбыз керек. Мына биз кайрылып атабыз. Полиция кайрылып атабыз. Иса Шешенкулович кайрылып атабыз. Потому что ал бүгүнкү күндө лидер, официальный лидер болгондон кийин, лидер фракция болгон ага кайрылып атабыз. Инициировать эткин деп чакырыңыз деп. Себеби мына уставта жазылып турат. Ирина Карамушкина жана Жылдыз Кундуз Жылдыз Жолдубаева айтып атпайбы? Силер нелегитимсиңер депчи. Ким силерди чакыра алат? Силерди чакыра алат. Полицейет жана ошо полицейеттин мүчөлөрү чакыра алат депчи. Мына бир жолу ошол, экинчи жолу бул одна пятый колдосо, одна пятый жолдосо биз СДПКнын силерин өткөрөбүз атабыз. Эми эгерде колдобосоңор, эгерде СДПКны полиция чакырбасаңар, анда биз экинчи жолду тандап алабыз. Бизге мынакей 40 миң эгерде биздин мүчөлөр болсо, болгону 8 миң бизге кол топтоо керек экен. Кол топтоп анда биз өзүбүз анда полициясыз жана элита жок эле биз өзүбүз анда съезд өткөрөлү деп чыгып атабыз. Дагы айтып коелу, урматтуу журналисттер, Атамбаев партияны өткөрүп бергенге укугу жок. Ал укуктуу эмес, ал нелегитимдүү жайланган.